Алдыңыздарда Торнадо командасы. Рахмат, рахмат. Ассалому алейкум. Спортчуларыбыз олимпиадага барып, жеңиштерди жетип келгенден кийин мени да балдарым олимпиадага барсын деп уулунун атын Айсулуу коюп койгондор. Өзү негизи ак жол койсо деле болот тең, а. Ассалому алейкум, ассалому алейкум, урматтуу менин АБВГД ПРСТ ларым. Буюрса, бүгүн сторис потолок болот, мына үстүлөр майда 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 болуп, потолок болуп историялар кирет. Сиздер мени көрүп, поддержка берип, колдоп туруңуздар. Эй, акмак! Не? Ушу блогерлер тажаттыңар, эмнеге кыйкыра бересиңер, э? Сен анын кайфин түшүнбөйсүң, досум, биринчиден. Кайфы Экинчиден, барбы? досум, буну ваа деп кыйкырып видео жасасаң, Э. сени көп адам көрөт, сенин контентиң өсөт, и тем более звезда болосуң, карап турчу, тийишпечи. Давай. Урматтуу АБВГД ПРСТ оң аңаңаңаларым. Биз оюн менен болуп жүрүп, Кадыр агабызга белек бергенди унутуп коюп турбуз. Кана белек? Ошону менен кошо белекти дагы унутуп коюп турбуз. Тачай, кеңеше турган жакшы бир сөз бар, жигиттер. Эмне болду? Мынау сериал тартып атабыз го ютубтан, «Кайсар эже» «Кайсар депчи. эже». Все, ошол проектти жабабыз, башка тартпай, все, болду. Неге? Неге? Ойнобойм мен. Неге? Ким көрүп атат? Мисалы, аялдын формасын кийип, мен уят болгонум калып атат, ким Көрүп аткандар бар. Көрүп «Кайсар аткандар эже». бар, дастан кой, көргөндөр бар. Эй. Жок, рахмат, рахмат, көрүп атат экенсиз. Көрүп атат. Рахмат, бирок менин жашоом кыйындашып кетип атат, балдар. Неге? Неге? Көчөдө кенен жүрө албай калдым мен. Неге? Өткөндө айыштан айышпаң мененчи базарда кетип атам. Базарда кетип атсам, бир бала «Кайсар эже» дейт. Эч нерсе болбойт, эч нерсе болбойт. Мен басып кете бердим. Кечээ съемка кылдык, туурабы? Кайсар эженин көйнөктөрүн кирип алып, съемкада жүрсөм, апам чалды. Не дейт? «Көйнөктөрүмдү алып келип бер, тойго барам», — дейт. Не болуптур? Көйнөк талашып кийип калдым апам менен. Болуптур. Эчтеке эмес, эчтеке эмес. Кечээ бир комнатадан көйнөк, штандарды кийип, такой красивая болуп, жолуктар тауып, телефонго видеоролик тартып атсам, арттан кыйч этип эшик ачылып, атам келип калды. Анан? Не болду? Мындай карап: «А, жаным ачылып кеткенсиңби?» — дейт. Анан, анан? Эч нерсе болбойт. Анан? Анан? Эй, эмне кылышымды билбей, артты карабадым дагы, «Жаным» деп койдум. Жаңылык! Биз сыйлаган, биз урматтаган Динара Багышбаева эжекебиз турмушка чыкты. Болсун, болсун, бактылуу болсун, бактылуу болсун. Болсун. Динара эже турмушка чыгаардан алдың Аха. бир туугандай болуп калган агалары No Name Универсал командасынын жигиттери биригип, WhatsApp'тан группа ачып, өздөрүнчө кеңешип, маслихат жүргүзүшүптүр. Койчу. Ооба, мен Кеңешиппи? окуп калдым, кеңешип сүйлөшүптүр. Мына экранды баскыла, чоңойтобуз. Динара эжебиз бактылуу болсун, кол чаап коюңуздар. Биздин алгачкы эле тамаша, элестетиңиздер, бир кыз өзүнүн сүйүктүү жигитин бир тууган агасы менен тааныштырып жаткан учуру. Аз келем деген аз келет. Келбейт го, убакыт канча болду, күтө беребизби? Бир минут калды. Чакыр тез тез. Бир минут калды, бир минут калды. Алейкум ассалам. Тез тез келет да, күттүрө берип адамды. Кечирип коем. Сенби менин девушкамдын акасы? Акасы мен болом, а. Ассалому алейкум. Мен кайнагаң болом. Кайнагам, сиз менин акама, эжеме үйлөндүңүз беле? Кандай болуп баратат мени карындашыма? Сиз эме кылып атасыз, жанагындай үйлөнүп атасыз да, ошого күйөө бала болот да. Кандай? Кайнагаям жакшы негизи, кайнага сонун. Кайнага канчанчы жылкы болосуз? Мен 2000-жылкы болом. Аха, мен 97 болот элем да. Ошондо кандай болуп калат? 97 бойдон каласың. Рахмат, Алла ыраазы болсун. Бир мүнөткө. Бир мүнөт, а, жаным. Ооба, ака. Эми кантсе дагы акаң менен кичине күйөө бала дейишиме уруксат берсин же өзүм айтайын? Жок, сиз жиниңиз келбесин, ака, жиниңиз келбесин. Сиз спортко баргансыз да, мен өзүм айтып коеюн, кайнака дейт. Азыр, жан, менин акам го, анткени кайнака деп күлүп бир айтып коюңуз, сүйүнүп калсын. Бар. Айтыштыбы? Өзүң айтсаң болбойбу? Эми экөөңөр мамилеңерди бузбайын дейм да, кайнака. Дагы бир мүнөткө берип туруп. Бар. Азыр, жан. Экөөңүз сүйлөшпөй койсоңорбу? Эми, ака, 4 жылдан бери сүйлөшөбүз, бул мени сүйөт, бул мени сүйөм, сүйүү түшүнөсүз го Өй. биз. Кел. Чакыртат бар. Сен кел. Сизди дагы кел. Ау, кайнака. Сүйлөшүп бүттүңөрбү? Болдубу, чечтиңерби? Чечтик. Жактыңбы? Сүйүп калдым вообще, жүрөктө. Биз кеттик, давай. Эртерээк үйгө. Кандай? Кете берейин, таң аткыча жүргүлөчү силер, а. Үй бүлөдө ар түрдүү окуя болот. Атасы менен апасы урушканда кичинекей баласына кыйын болот. Мына ушундай бир учур, көрүңүздөр. Тынч ойно. Кыйыш так. Катын, чай кой. Балам, бирге. Апа. Продукт кылып койсуң, анан чай сурашың. Продукт кылып коет экенсиз. Иштеп кылып атам го. Иштеп кылып турбу. Иштегениңди пеш кылбагын мага, түшүндүңбү? Иштегениңиз беш кылган экен. Тамак жасасын дейм. Тамак. Тамак жасабаймын. Жасабайт экен. Тамак жасасын, курсак ачты. Бар, жоголчу деп койчу. Мен келгенде иштен чарчап келем. Мен дагы ойноп Тез тез тамак жасасын, мен Эмнеге курсагым жеткирейин мен, а? ачты. Эмнеге жеткирейин? Өзүңөр сүйлөшкүлө. Не бакырасың мага? Бакырам да. Атаңа кыйкырба. Өзүм билем. Койгула. Кыйкырба атаңа. Койгула сен. Жоголуң. Сен атасың, сен баласың, кой. Ата болуп эмне кылып койду? Ата болуп эмне кылып койдуңуз? Бала болуп эмне кылдың? Сен бала болуп эмне? Акча бербейт. Акча бербейт экенсиң. Берем акча, иштеп алайын. Берет экен. Качан Акча. берет экен? Качан бересиң? Берем да, бир күн, тез тез алып кел тамактан. Бербейт экен. Ата болуп өлсүн. Эмне атаңды өл дейсиң? Атаңга эмне болсо дагы? Эмне урасыз мени? А, кура албаймынбы? Кой, катын, А? кой, кой. Керек болсо мен туулбаганда сен туулбайт элең. Туулбайт элең, түшүндүңбү? Заявление жазам. Заявление жазам, жаза бер дейт го. Эй, жоголуң. Жогол дейт сени. Атаң ким, сен ким? Атаңды Атаң ким? Мен атасы. Эмне болуптур өзүң? Эмне болуп атасың? Сураныч болду. Башка тамаша ойнойлучу, сураныч. Рахмат. Урматтуу достор, социалдык тармактарда, интернет желесинде ар түрдүү хит болгон инсандардан интервью алып жаткан учурубуз. Демек, акырындап баштайлы. Саламатсызбы? Сиз ким элеңиз? Хараматчы танат го. Өлөм го. Микрофонду мурдума тигип алайынбы? Жо, муну тыкпаңбы, бизге керек. Саламатсызбы? Сиз кантип хит болдуңуз? Эй, адамдар! Эй, инстаграмдагылар! Мен силердин аркаңардан байып атам. Эй! Түшүндүңбү? Болду, рахмат, түшүндүк. Сиз Quer mais assim, mãozinha pro ar, balança o pescoço pra lá e pra cá. Это игилик. Рахмат. Мен ооруймбу, оорубаймбы? Талмам барбы, талмам жокпу, ишиңер эмне? Жакпаса блоктоп сал, чыкпай калам. Ма, а, кечиресиз. Рахмат. Кечирип койчу. Кечирип койчу. Сүйлө, сүйлө. Үйдөн чыктың. Илгерки ата энелерибиз, тагыраак айтканда, СССРдин айымдары, мырзалары кыз жигит болуп жүргөн учурда кантип сүйлөшүшкөн, көрүңүздөр. Жумагүл. И, кармабаңчы, кармаш мүмкүн эмес азыр. Жумагүл, үйүңдөгүлөргө айт, үйдөгүлөр жөнөтөм, экөөбүз баш кошобуз. Жок, антпеңиз, мен даяр эмесмин, жашмын да. Кызы бардын назы бар, сен даярсың, Жумагүл, баш кошобуз. 21-кылым, 21-жыл, азыркы жаштардын кыз жигиттердин сүйлөшүүсү. Э, мени аласызбы, албайсызбы, тийип кете берейин. Эми, жан, бир жыл чыдап тур, үй секин бүтүп атат, машина алам, тарс этип той беребиз, а? Э, эркектер кичине эриктүүрөөк болгулачы, э. Вот силерге караганда кыздар эриктүүрөөк болуп калдык, э. А качангыча Россияга барып келейин, иштейин, үй салайын, путка туруп алайын дейсиңер. Анан эртең бирөөгө турмушка чыгып кетсе, кыздар байлыкка кызыгат, ушундай жан дүйнөсү таза эмес, байлык болсо болду аларга. Эй, силердей го чечкиндүү эмес эркектердин айынан канчалаган кыздарды жаман сөздөргө калтырып, бизди уят кылып атасыңар. Биз дагы бактыбыз үчүн күрөшкүбүз келет, түшүндүңбү? Э, стоп! Биз эркектерге оңой дейсиңерби? Мен сени алгандан кийин сени, баламы, баардыгыңарды бирдей ойлоп атам. Сени алып алып, мен Россияга алып барып алып, идиш жуудуруп иштетким келбейт. Баардыгыңарды ойлоп атам. Жашоо сага оюн дейсиңби? Эркектер биз баардык нерсени ойлонобуз. А силер биз менен жүрүп жүрүп, анан бир байга тийип кетип, биздин жүрөгүбүздү, бөйрөгүбүздү, ашказан, баардыгын оорутасыңар. Эркектерге кыйын негизи. Жан, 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 жаным. Эмне? Ошондо мени аласыңбы, албайсыңбы же тийип кете берейинби? Рахмат. Болду. Рахмат. Болдучу. Оюндун соңунда эмне дейбиз? 2021 жыл биз үчүн жемиштүү жыл болду десек, адашпайбыз. Анткени ак жол той ажообузду шайлап алдык. Анын артынан ийгиликтер келип, олимпиадачылар сонун ийгиликтер жаратты, футболисттерибиз сонун ийгиликтер жаратты, танк биатлонисттерибиз ийгиликти жаратты. Көңүлдүү жигиттер долбоору биз үчүн олимпиада сыяктуу. Мына ушул олимпиадабыз дагы жогоруга карай өсүшүн каалайбыз. Президентибиз, сиз сак болуңуз, ден соолукта болуңуз, жаштарга сонун тарбия берип жүрө бериңиз. Рахмат. Кезектеги STEM конкурсу, Торнаданын сахналык көрүнүшү. Элестетип көрүңүздөр, үч курбу кыз банкты тоноого кирип калыптыр. Жүр, Тимур. Өзү ушу банк беле? Ушулбу? Адашкан жокпузбу? Ушул, ушул. Эй, коркуп атам. Коркпо, даярсыңбы? Дос, коркуп атам. Коркпо. Жүрөгүм дүк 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 дүк. Сени эрге беришибиз керек акча менен. Коркпо. Ох, бир нерсе кылып уурдап кетели, а? Ооба, уурдайбыз. Дасагүл кана, Дасагүл? Дасагүл? Э, бербесең бербе, түшүндүңбү? Өлүп каласың да, өлүп каласың, бир урурлукка тагып чыгайын десе. Э, тыгып ал колуңа ошону, түшүндүңбү? Чүш! Чүш! Эмне? Э, сөйлүк! Биз клубка эмес, тоноого кетип атабыз го! Эмне болуп тур, ал банкта менин тааныштарым бар. Эй! Эмне жасанып алдың? Эй, мына карасаң, үйдөн жасанып чыктым, туурабы? Мындай көргөндө адам ай, сулуу ууру келиптир десин да. Эй, кеңгирбаш, караңгыда каяка көрөт сени? Может, милицияга tutuluп калабыз. Участкада дагы сулуу болуп отурам да. Ии, макул, макул, даярсыңарбы? Даярсыңарбы? Уурдаганды кире берели. А, кире беребиз. Все, мен барбайм. Все, мен ойлонуп көрдүм. Неге барбайсың? Ооба, колготки менен стрелка кетип калыптыр деп койсоң. Эй, сен колготкиңден стрелка кетсе, меникиден эмне кетти уже? Сеники жыртылып кеткен да просто. А, Лак менен мындай кыздардын немеси менен бояп коебуз. А, все. Ушундай кылышат го. Бир планды эстеп алайлычы, а? План. Планды айттым эле го, эч ким көрбөгөн жерге бекитем деп. Каерге бекиттиң? Бекитип койдум да. Кана. Мына план. О. О. Так. Кандай кылабыз? Главный ход. Киребиз. Мына жерде эшик бар. Мына жерде эшик бар. Эшикти бир тээп ачасың. Кирдик, киргенде охрана бар. Анан бул жерден кассаны алып, черный ходдон чыгып кетесиз. Эй, дос, черный ход жабык болсочу? Кыздар, черный ход всегда ачык, ачык, ачык. Машина коюп койгонбуз, черный ходго ачык. Кеттикпи? Все, давай. Даярсыңарбы? Давай. Мен тебем. Ага, теп. Уй, эшик өзү ачылат экен. Е, охрана. Охрана. Токто, токто. Оң жактагы камераны жап. Жаптым. Сол жактагы камераны жап. Жаптым. Тиги камераны жап. Ага, все, болду. Охрана. Колуң көтөр, охрана. Охрана, шымың көтөр. Болду. Короче, Стоять, милиция! Эй, акмак. STEM конкурсунун шарты боюнча сахнада үчтөн ашык турганга мүмкүн эмес. Бар, жогол. Жогол. Вот необразованный. Все, давай, сала, сала. Сала. Ага. Слышь, ты чё такая дерзкая, а? Ал эми телефонуңду. Эмне дагы чалтасың ба? Вообще-то мен таарындым. Эмнеге таарындым? Кечээ 8:01 өткөндө майыл жакшы жаттың дедим туурабы? 8:02 өткөндө кимге жаздыңыз сиз? Будильник, ошо будильник менен сүйлөшүп жүрөм, майли, давай, все. Жаман кызганчаксың, а, дос, а? Все, все. Эй, мен чыксам болобу? Начальниктер койбой жатат да жок. Мелиса дагы келип калыптыр. Келип калыппыз. Давай, черный ход кайда, машинаны даярда. Сен. Все, давай. Келе бер, келе бер. Это милиция! Юки вверх! Кандай бер? Юки вверх! Дагы бир жолу. Юки вверх! Руки вверх дечи. Юки вверх! Сен рын айта албайсыңбы? Айтам? Р дечи. Ё? Трактор дечи. Тияк туй! Тыр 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 дечи. Туй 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 туй! Атың ким болот, чырагым? Айтуй! Ким? Айтуй! Айтуй, бай, найтуй. Эй, Айтой. А? Фамилияң ким? Айтпай эле коеюнчу. Айт. Айта берчи. Айт, шылдыңдайсыздар. Айта бер, айта бер. Күлбөйбүз. Кулагыңа айтам. Ага. Ким экен? Хуршид экен. Банктан эмне кылып жүрөсүң? Каякта? Банкта. Каяктагы банк? Мына сахна STEM конкурс го. Жок, Эми эмнеге чыгып алдың? Жок, жигиттер, бул STEM конкурс, кичине музыка аралаштырбайлы деп музыка менен чыгып койдум. А, музыкалдык STEM конкурс, тура эле айтат. Музыкалдык STEM конкурс, ошого кичине бир нерсе кылып коелу ушу Анда банктын мындай кылайлы, ичинде. музыкалдуу STEM болсочу, мына No Name командасы, Мурат, Кадыр, Икрам акаларыбыз, Зиом акаларыбыз ырчылар менен сүйлөшсө кандай болот? Той. Бир ушуну көрсөтүп коелу, а? Эске салып коелу, а? Ооба. Кечээ тиккен дарагым. Тигилишиң менен. Ол сен постоянно кыла турган ишиң го. Бүгүн барам сага гүл көтөрүп, күтөсүңбү дейил бирим. Бүгүн үйдө жездең кайып, эртең келчи.